комиссия барып деп едіңіз. Комиссия барған, Қайсы жерге барды? Елге қашып кетіп жатасыз. Елге қашып кетіп жатасыз деп сұратамын мен сізден. Ұялмайсыз ба? Кім рұқсат берді? Осы жерге ертең келіп өрттен болсам, қайсы жерге барайын? Мен бір жылдан бері тұтынып, 9 түсіп Анда комиссия болған емес жүрді. Комиссияны Жаңа жоқ. Жүр архитект, мына жерде адам жашалды. Ну, үйің сечкен. Мына үйім, мынау хозпостройка емес, мына жер кухня, жилой болып тұрады. Мен документті білмейсің. Мен документті білем, оқыдым жерде. Мен берген бала шаққан беремін, бассейнге түсем аялымен. Кімге барсыз? Ойбойсыңар білесіз. Бұл газдың трубасына бұлардың бетоны құлап, бір нәрсесі құлап кеткен болса, анда менің семьям атылатты. Центральный канализация бұл жерден өтеді. Бұл жер қызыл болып есептелінетті. Bir жалғыз бой ененің үйін телеп тепсебейле мыйзамдың орнын, мыйзам чегінде маға қалақатын тигізбейле сала берсе болау. Егізе Талантбек Иманақұлының ұлына барғанымда, еже 6 метр 80 сантиметр шығыш керек. 1 сантиметр аз болса дағы бұл құрылыш мыйзамсыз деп айтты. Сіз айтқандай трещина кетті тияқ-бияқта десе, дағы арс еметсін, арсшасын, біз қайра комиссия жіберебіз. Все, уже стройканы попасыңар. Анан вот написано до выяснения законности выдачи градостроительной документации. Жоғарыда аталған құрылыш компанияның алған документтерінің барлығы мыйзамдылығы анықталып, мемлекеттік құрылыш агенттігі тарабынан мұрдағы берілген құрылышты тоқтату жөніндегі білдірілі атқа шақыртып алабыз. Қайсы жерге барып тексерді? Сіз комиссия барып деп едіңіз бе? Комиссия барған, Қайсы жерге барды? Мен живой тұрамын ғой, мында өліп қалған жоқпын. Жоқ, қайсы жерге комиссия барды? Талықта тұрып депті. Ежеге неге решениясын шығарып, оповещение беріп, же уведомление қылған соқсыңар? Тоқадың комиссия у нас. По поводу Мақсатбек, Қайсы комиссия барды? Қайсы маңдай командировкада мен үйімде жылай Можете постоять, пожалуйста? Мы вам несколько вопросов зададим. Қайсы комиссия барды? Кто ездил? Мақсатбек? Қайсы комиссия барды? Мен 1.70-те қандай жашашым керек? Қантып жашашым керек мен 1.70-те? Мен сізден сұратамын. Гражданка Маматова говорит, что никакой комиссии не было. Никто ее не уведомлял, не звал. Ешкім сұраған жоқ, ешкім барған жоқ. Мен тұрамын, живой болып. Даже дату комиссии вы не сказали, какой день придет, кто приходил. В прошлый раз, когда комиссия приходила, вы давали список, кто придет. Мен 1.70-те қантып жашаймын, балдарым, неврелерім, не олып, қантып жашашым керек. Қантып жашаймын деп, мен сізден сұратамын. Жоқ бересіз, жоқ бересіз. Менің де құқығым бар. Жауап беріңіз. Жауап беріңіз. Жауап бересіз. Ана қайсы комиссия бар? Мен үйімден жылдай отырамын, неврелерім бар. Несін басып қалады деймін. Извините, вас никто рукоприкладство не делает. Не надо ее выводить и не надо к ней никаких... Жауап беріңіз. Жауап беріңіз, жауап. Жауап беріңіз. Мен болмаса сіздерді үйіңе барып жашайын. Ошондай біреудің үйін бұзғысы екенсіздер. Елге қашып кетіп жатасыз. Елге қашып кетіп жатасыз деп сұратамын мен сізден. Елге қашып кетіп жатасыз. Барып мен үйіме жашайсыз бе? Кім рұқсат берді? Кім рұқсат берді? Барыңыз, мен осы жерге ертең келіп өрттен болсам, мен қатты жашаймын да. 1 saat yaşap kaç var mı yine? Birine saat götürüyor. Сізге жаңа келіп айтпады ғой, уже гимкомиссия шыққан, ошон қағаздарын тапчы деп. Азырдағы вот мы вышли, сказали, придите, спросите деп.
комиссия барбап турда болдум, бол отпускандан эле барбап деп чыгарасың, барбап. Силерде качан документтер болобу? Ким качан барган, немен кылган? Мен башка жерге барып келдим, андай приказдын негизинде. Вот такой приказ есть на этот объект, 27-я линия. Мен ал объект боюнча А Мирландын территориясында участогы, например, где он ходит, этот должен был проверять, если он в отпуске, вместо него кто? Вот только что парень ходил, он говорит, я только уведомление отдал, говорит. Андай комиссия болгон эмес окшойт. Болгон Не эмес. деп айтты. Он сказал, я только уведомление берип эле кеткем, дейт. Комиссиядан Жок. чыккан эмес. Бир архитектура Анда комиссия анан келеби? Билбейм. Же болбойбу комиссия? жазылган ой 2023 марттан бери 30 жыл арыз жазылган силерге. Кулуста кагаздар турат го. Ким жооп берди? Энеңе бар, атаңа бар, чоң энеңе бар, чоң атаңа бар. Бир күндө 2 жерге барат. Мен кимге барышым керек? Азыр просто деген Ушу бул эжени ушу жерге кабинеттен келгенде кабинетке кетире берип кичине нерв болуп атат да, бирок Мен мисалы үчүн бир кабинет кетип. жок, просто до Келгенден бери этого. канча жерге келдим? Ушу жерге келгенден бери бир жооп берчү. Мен ушуп атасыз эчке. Жок, мен көрүп ушул атпайсың, көрүп атпайсың. жашап Бир атам. ушу жерге келгенден бери уже канча адамга жооп атат. Деmek жазылган арызыңыз боюнча комиссияны түзүп чыгып ошол жерден текшерүүнү жүргүзүп, Качан жүргүздүңөр? ошондо эле барып токтотконбуз. Анан Токтотуп, анан кийин бүттүгүн уруксат кагаздарын берилиштин мыйзамдуулугун текшерүү боюнча текшерилип, жыйынтыгы чыкканча токтотулганбыз. Биз токтоткон күнү эле алар прокуратурага арыз жазышып, тияка бияка арыз жазышып, биздин мыйзамыбыз токтотулду. Анан биз булардын мыйзамдуулук документтерин мыйзамсыз чыккандыгы тууралуу деп ошондой жөө менен токтотуп стройкасын бүт документтерин изучать эттик бияка деп. Буlardan запрос кылдык. Уруксат берүүчү органдардан запрос кылып, жыйынтыгында алардын бүттүн берилген уруксат кагаздардын мыйзамдуу экендигине тастыкталгандан кийин аларды биз уруксат мыйзамсыз курулушун токтотуп турууга мүмкүнчүлүк болгон жок. Кайра курулуш иштерин жандандырууга уруксат кагазды бердик. Анан менин 1.70-те мен балдарым менен кантип жашашым керек? Техника безопасностьга совсем отвечать этпейт экен го. Не отвечать этпейт? Совсем видеону близко. көргүлөчү, менин үйүмдүн үстүнө канча нерсе түшүп атат. Сиздин үйүңүздүн Менин балдарымдын ден соолугу эмне болот? Нет, у Балдарымдын неё- өмүрү эмне болот? Эмне болот? Крандан бирдеке түшсө эмне болот? Канча нерсеси учуп атат. Жүрүңүз мен менен барып көрүп келиңиз. Мен ал жерде көрүп келдим эчке. Жүрүңүз, азыр барып көрүңүз, ошол жерде бир күн жашаңыз менен Эчеке. кошо. Канча адам Жок, жашаңыз, мен силер бирөөнү Мен тагдырып, жашап. бирөөнүн үйү силерге игрушкабы? Не кылып игрушка болот? Игрушка болгондо ошол 1.70-тен кантип мыйзам ушуну айтыңызчы. Несі бұл қамтып? Мына 1.70-те мына жерде 4 бала жашап атат. Мына жерде 4 бала бир келинимен бүйөсү өтүп кетти. 1.70 дегеніңіз не деген? 1.70 Жок, аралык. аралык 1.70 болот. Сіздің үйіңіздің Мына жерде 1.70-те жашап атат. 1.70 адамдар жашап атат. Анан не болду? Үйіңіздің мынау? Мына жерде 3 баласы менен келиним жашап атат. Мына менин үйүм. Мына жерде 3 баласы менен кухняда квартирант эмес, күйөөсү өткөн келин 7 жылдан бери жашайт. Хозпостройка. Үй, мына кызыл болуп турат. Үй болуп турат. Неге тиги тапа-сёмкаларда булар үй эмес деп көрсөтүлгөн. Негизги үй сыяктар. Мына жерде адам жашап атат. Ну, үйүңүз эчке. Мына үйүм, мынау хозпостройка эмес, мына жер кухня, жилой болуп турат. Документти билбейсиз. Мен документти билем, окуйдум жерде. Жилой болуп Ошо турат. Б, лит Б. Тепки ич деп жазып турат. Тоскоол, дарбаза деп турат. Каерде дарбаза? Турак жай. Мына мен сизге мына жерден көргөздүм да, мына кызыл болуп, адам жашайт деп мынада турат. Бул жерде 7 жылдан бери бир адам жашайт. 1.70 каягынан болот. Мына жерден 1.70 мына жерде. Анан курулуш иши каерде болот? Мына жерде болуп атат. Курулуш иши ушул жерде болот. Өзүнүн территориясында болот абы? Өзүнүн территориясы 1.70. Ошол үйдү зорго курбалаңдап, көрүнгөн ишти кылып зорго ошол үйдү курдум мен. Зорго жашап атсам, эмне себептен менин үйүм бирөө келип такалаш керек. Жеке менчик ол тийгиз болот. Үйүм, кухням полный трещина. Видеодон Территорияңызга бир караш кирип барып кастыбы? Забордун мыйзам боюнча 6.80 алыш керекпи? Забордун Эмнеге 1.70-тен уруксат берип атасыңар? Жок, можно вас? Смотрите. Под ее забором. Жооп берип коеюнчу. Мына мен дагы сизге окшоп залакка чейин мен деле ошентип үйүмдө жашап атам. Мен деле частный үйдө жашайм. Менин жаныма деле ошентип курулушту куруп атат. Сиз болгондо Мен эмне кылып атам? Мен деле мыйзам боюнча алардын уруксат кагыздары. Сиз болгондо жакындай албайт болчу. Мына жакында эле мен соседтен куруп атам. Мен чыкканда да мага эмне кереги бар депчи. Видеодо дагы айттым. Качан мен үйүмүн мына дуал заборунун астынан 8 метр чукканда чыгып атам мен.
Анан Жанбек сатыңыз деди. Анан мен балдарым да апа сатып эле кетип калыңыз деди. Ызылдабай. Болуптур деди. Мен үй издедим 1 ай. Үй издеп таптым. Жанбекке 330 мыңга ушул үйдү алып бер Жанбек чыгып кетейин дедим. Ошо 4 сотик жер менен. Жанбек айтты, эже акчам жок болуп атат, 6 айда 50 миң сомдон бөлүп берейин деди. Мен чыкпаймын дедим. Анан кийин Туңгушта 2 комнат квартира ошого барып жашап тур деди. Жашабайм мен дедим. Сөздүн чындыгы кудайчылык сөзүм ушул. Ана бул Бет роликте 700-800 миң деп аткандарыңыз салып. мен жазалгандар бар. 700-800 миң деген эмесмин. Мына Жанбек Эме саат 5те неме экени? Мына көрүңүз мына. Забордун үстүндө мына турда. Забордун үстү. Забордун жанында үстүндө. Мына турат. Мына жерде эле эмне стройка иштеп атат. Мынтип эле карап турасың. Забордун түбүндө жашайсыз. Забордун түбүндө кухняда жашап атпайбы? Забордун түбүндө иш кыламбы? Нары бери басамбы? Туалетке барам, нары бери басамбы? Үйүмдүн ичинде эле отура берейинби? Көргүлө мына меникин. Көрдүк. Өзүнүн территориясында болуп койду. Не залыкка келип? 1.70-тен болуп атат, түшүнөсүңбү? 1.70-тен рұқсат берилсе болот экен. Крандар мынтип иштеп атат мына. Мына көргүлө мына крандар мына менин үйүмдүн үстүндө иштеп атат. Бир нерсеси түшүп кетсе эмне болот? Мен кооп мындай коркконум эле ушул. Мен Жанбекке үйүмдү сатпайм дагы. Сатайын деген да оюм жок. 1 ай болсо майлы эле, мен балдарым мына бул жака туруптур дейт эле. 2 ай болсо майлы эле. Мен 5 жыл кантип жашаймын? Мынантип түшүп калса дагы майлы эле. Мынантип үйүм жок үстөп түшсө мен эмне кылам айтчы? Кантип жашашым керек? Ушуну түшүндүрө албай атам мен силергечи. Көчөнкү келген комиссиядагы кишилерди сиз чакыра аласызбы азыр? Ушул зданиедеби? Могу же сиз келгенсизби? Мен уведомлениени барып мен тапшыргам да. Сиз тапшыргансыз, Бирок ал Кайсы комиссия барда? ага чейинки комиссияны болгондо мен комиссияда барган эмесмин. Ооба, Мирлан Мирлан срочно командировкага кеткендиктен мен барып иштедим. Адам катары ушун эле түшүнүп койсо болот. Ушун эле болуп атат. Мен комиссия болгондо 5 жыл канча инстанция келген? Майлыда мен коркпой жашасам эле болду эле ушу. Сиз жалгыз баргансызбы? Жок. Мен да угуп койгончу. Эле барып тапшырдым. Комиссияны башка инспекторлор болуп башкан. Бүт кулас түшүп, балдарды карап отурат. Мен үйүмө келиңиз эчке. Мен жанымда кошунам. Мен жанымдагы биякта кошунамда 2 этаж кылып айнектерди мен жакка карап коюп. Мен айтып атам, сен нарака койбойсуңбу айнектерди? Мен берге бала чака менен бассейнге түшөм аялым менен. Кимге барышты? Койбойсуңарбы десем. Анда деле мен соттон утулдум. Ким ушул ким фамилия атын жазып, ким уруксат берет ушул ушуга? Ким акыркы колду коюп ушул мыйзамды? Мына азыр мен мына архитектурага жөнөттүм. Мынага жөнөттүм. Азыр архитектурага эмнеге урмат койгон жоксуз? ушу жазып берди. Мына могул кол койгон. Ушул берген. Сиздер Эң биринчи ушул берген. экинчи ким болду? Экинчиси бул жөнүндө айтып өтөсүң. Экинчиси экспертиза. Экспертизада фамилия аты ким? Ал экспертизада ким болгонун мен билбейм. Мен ошол адам айтышыңдар бар эле билбейм деп атпайсыңар. Мен билбейм. Азыркы начальнигине жазып бере берейинби? Ошо ким билет, ошо точно акыркы жоопту ким берет силерден? Ошого жазып бериңер. Ошолорго кирейин. Мен мындай талантбек, мындай түшүнсөм как адам катары мен 1 жыл стройка 1 ай болсо тосуп жашагам. Могу өкөнөсү. Кантип сиз айткандай пожарный разрушение эттим, Марат Акмазаров. Биринчиси урматка. Ошо өкө чечет. Ушул уруксат бергенби ушулар? Мына биринчи